Бул жумадагы чуулгандуу окуялардын бири экс-вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиевдин үйүнөн жана банктагы эсебинен миллиондогон акчалардын табылышы болду. Зилалиев айрым мүлкүн декларацияга киргизген эмес деп айыпталып, аны 8 декабрда УКМКнын кызматкерлери кармап, сот 2 айга камакка алууга чечим чыгарган. Коюлган айып боюнча кандай дейсиз? Чынында мүлкүңүз бекитиңиз беле? Жок. Аны бардыгын угасыздар. Жок. Макул эмес. УКМК мыйзамсыз түрдө байлык топтогон деп кармаган мурдагы вице-премьер Дүйшөнбек Зилалиев жашаган үйдү жана ага тиешелүү объектилерди тинтүүгө алгандыгын жана ал жакта миллиондогон акча каражаттары табылганын билдирген. Были обнаружены денежные средства, долларов, купюрах 100 тысяч долларов и сумму 2 миллиона 900, да? Да. 2 миллиона 900 тысяч. Биринчи жолу 2018-жылы Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин коррупцияга каршы кызматынын материалдары боюнча Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы мыйзамсыз байлык топтоо беренеси боюнча кылмыш ишин козгоду. Тергөө ыкчам иш-чараларынын негизинде Бишкек шаарынын банктарынын биринде жашаган жеринде жана кеңсесинде декларацияда көрсөтүлбөгөн 1 миллион Америка Кошмо Штаттарынын доллары жана 3 миллион 100 миң сом суммасындагы акча каражаттары жана ошондой эле кыймылсыз мүлктөрү, туугандарына катталган кем байлыктарды иштетүүгө уруксат берүүчү лицензиялар табылган. Учурда мурунку вице-премьер-министр кармалып, тергөө жүрүп жатат. Кечээ болсо Зилалиевдин өлкөдөгү коммерциялык банктардын бириндеги жеке эсебинен 889 900 доллар табылганы тууралуу УКМК маалымат таратты. Ал эми бүгүн Зилалиевге таандык экен айтылган акча банктын уячасынан алынып жаткан видео боюнча Оптима банк билдирүү таратып, тартылган видео кардардын өзүнө гана берилгенин, тасманын интернетке тарап кеткендигине тиешеси жок экендигин билдирди. Маалыматка ылайык ал тасма мындан 1 жыл мурун тартылган. Себеби кардар келишимге ылайык банктагы уячанын ижара акысын төлөгөн эмес. Улуттук банктын жобосуна ылайык банк кызматкерлери уячаны ачып, андагы каражаттар алынып, ээсине берилет. Азырынча УКМК бул тууралуу комментарий бере элек.